Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер жана Эрке YouTube каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 6-апрель 2025-жыл. Туугандар, ушундай сүт эмди торпоктор азыр Бишкектен жолго чыкты, туугандар. Алып жетишип калыңыздар, жол бою доставка кылып таштап келебиз дейт, туугандар. Алып жетишип калыңыздар. Булар породасына келген болсок, породасы ангус, симментал, швиц, черный пестрый, лимузин порода бар. Жок, породалар бар экен да негизинен, туугандар. Өтө сонун, көрүңүздөр өзүңүздөр деле, чоң чоң данектей торпоктор экен. Булардын бааларыны чалып, өзүнүн агамдын номерине байланышасыздар, туугандар. Байланышып, өзүңөр соодалашып аласыздар, туугандар. Жана ошондой эле жол бою таштап келебиз дейт. Токтогул, Ноокен, Кара Көл, Базар Коргон, Жалал Абад, Өзгөн, анан бул жагы немеге чейин барат экен, туугандар? Бишкектен Ноокатка чейин, Ошко, каерге, Кара Суу бар жогуна таштап, жол бою таштап кетебиз дейт, туугандар. Анан баасы боюнча азыр айтып өткөндөй эле чалып, өзүнө мындай түбүнө номер коюп коем, ошо боюнча байланышасыздар, туугандар. Жакшы кылып соодалашып, негизинен буларды 1-2 ай карасаңыздар эле сонун болуп чоңоюп калат, туугандар. Өтө жакшы породадалар торпоктор келип атат.